Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат, биздин көрүүчүлөр, жалпы жылкы сүйүүчүлөр! Камбарда бир жакшы ат келди, достор. Азыр алдыда аттын айлангандарын, пырпырангандарын көрдүңүздөр, туугандар. Эми бул ат боюнча мен толук мүнөздөмөсүн алып, аттын турган турушун, турпатын, достор, тартып көрсөтөйүн. Сиздер атка сындан бериңиздер. Ушул чоң ат боюнча мүнөздөмөнү берип баштайлы. Камбар, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам, кандай? Атың, кудайга шүгүр, пырпыранат го, жаныбар, а? Ака. Айланат го, айланат бул аттын. Жашы кандай бул аттын, Камбар? Жаңасы? 2018. 2018. Мына жакта тавросы турабы дейм да. Тавросы бар, а? Токтоп тур. 18 дейт, бул жагы 98 дейт. Жоон ат экен, а, жаныбар, а? Бул көшмар. Көшмар. Бул ат улак көргөнбү, Камбар? Улагы, үйүрү бар, жогу бар, ака. Үйүргө да коюлган. Үйүргө дагы коюлган. Келип. Боюнун бийиктиги канча? Бою 1.60тан бийик. 1.60тан бийик. 1.60тан бийик. Породасычы кандай, асыл тукум породадан? Породасын толук билбедим. Толук билбейсиң. Россиядан келген ал. Россия жылкысы аралаш неме экен да. Бирок өтө жоош, жеңил да анан. Жеңилдигин сынап көрсөк болот. Жеңилдигин сынап көрсөк болот, ака, мыяка. Ушул жака кое бересиң, дальныйга. Дальныйга кое. А, болду, любой жака кое берсең дагы тартып көрсөтөбүз. Аттын мына атылгандары казат го, казат. Казыктары өтө мощный экен, достор. Ден соолугу мыктыбы? Законный, ака. Законный. А, Камбар, мына, достор, жерде кашка ушул атты тагында чаап көрсөтүп атабыз сиздерге. Токтоосу өтө мощный экен, а? Законный, ака. Законный экен. Мына баскан басыктары, достор. Атты сынаңыздар. Кайман аты кандай? Хаммер, достор, Хаммер, Хаммер экен. Хаммер аштуу деген ушул ат экен, достор. Караңыздар, туяктары тазабы? Туяктары бар жогу таптаза, ака. Келишкен экен, а, ата? Келишкен. Үстү дагы өтө ток. Палбан ат. Үстүн бир көргөзүп койчу, Камбар, шашпай тартчы. Мынакей үстүлөр. Аттын өнөрү жокпу? Жок, аттын өнөрү тээп тиштеген. Андай нерсеси жок. Жоош, колго жоош, ака. А, мына арттын арт жагын көргөзөлү, а? Толбанат, ака. Мына соорусун караңыздар. Жештеринде гап жок. Жеш комбайн. Комбайндай. Жеши законный. Токточу, таноосун бир алайын, таноосун. Мага бурулганы жакты да бул аттын. Таноосу азыр эми сайтат, ака. Токточу, кана, а, эми көрүп тур, а? Үстүн сай элек даже. Бул ошондо субайларга коюлганбы? Субайларга койгон. Келип текшерен көрүштү, ака. Мына, достор, туяктын алды тазабы, Камбар? Таптаза, ана чапса. Таптаза. Бастырчы. Бери. Мына эмесе, достор, эми бул аттын баасына келип токтолобуз, туугандар. Хамбердин баасы канчага коюлат, сурайлы эми баасын. Эми, Камбар, эл күтүп калды окшойт. 3000 доллар. 3000 доллар. Азамат, эң сонун баарын, туугандар. Жөндү эле коет, ака. Жөндү келген жөндү коем десең, а? Келген жөн эми өзүнө жараша, ака. Ооба. Бул улакка өтө такшалып калды дегенге кандай карайсың? Карайм, ака. Жакшыбы такшалган? 100 болсо аны 85 карайм, ака. Эми дагы тарбия дагы чабып. Жаш да, ака. Жаш да, алдыда келечек, а? Келечеги бар, келип салып көрсүн азыр делечи, ака. Түшүнүктүү. Главное, ат таза да, бузулган эмес. Бузулган эмес. Бузулган эмес. А, аттын жоондугу ама жоон экен. Акырын бастырчы, Камбар. 3000 долларга бааланды, достор. Баасын көрдүңүздөр, экранга жазып койдум. Доставкалар барбы? Адаттагыдай эле доставка бар любой жака. Анда эмесе, бүгүнкү биздин чыгарылыш ушул Хаммерди тартып көргөзүү менен жыйынтыктайбыз. Айландыр, айландыр, соодага береке каалайбыз, туугандар. Айланган аттын баасы 3000 доллар. Анда эмесе, туугандар, жактырыңыздар. Жаккан болсо, класс деген белгини басыңыздар. Чыгарылышты биз жыйынтыктайбыз, туугандар. Баарыңыздар кутман күн, соодаңа береке, Камбар.